келиш керек. Бизде ошол нерсе бүгүнкү күндө жок. Ал конституцияга тиешелүү эмес. Конституцияны өзгөртүп алып деле мурдагы отурган байлар, коррупционерлер же болбосо билимсиз адамдар дагы деле ордунда отурса, өлкө өзгөрүлбөйт. Үчүнчүдөн, бул финансы саясаты жана ошол биздин мамлекетибиздин бюджетинин башкаруу саясаты жана мамлекеттик активдер менен иштөөнү билген нерсе. Бул жерден айта кетиш керек, бүгүнкү күндө ар бир мамлекеттик структурада коррупция бар. Ар бир мамлекеттик менчиктин үстүндө, башкача айтканда, мындай кароочулар отурат. Ошолордун бардыгы барып мамлекеттик мекемелерде жетекчи болуп иштейт дагы, үстүнөн кармушкада отурушат. Конституцияны өзгөрткөн менен ошол абал жоголбойт. Жана местное самоуправление, бул жергиликтүү биздеги аймактагы мекемелер. Мына ошол жерлерге мыйзамдарды оптимизация кылыш керек. Ал нерсени оптимизация кылыш үчүн бизге конституциянын өзгөрүлүшү керек эмес. Жана бул жерде эффективдүү сот системасы жана биздин прокуратура, милиция, комитет безопасности ошолор боюнча эң алгачкысы бүгүнкү күндө бизнес тармагына биздин көз карашыбызды өзгөртүшүбүз керек. Уважаемые коллеги, разрешите эту же речь произнести на русском языке. На сегодняшний день активистами в нашей стране создан очень прекрасный крупный портал по сбору подписей среди нашего населения, которая названа «Петиция». Вы знаете, портал change.org в Кыргызстане заблокировано было вследствие проведения закона об ограничении свободы слова, который мы с вами все вместе отстояли. На сегодняшний день это очень хороший шаг, что вновь наши создали петицию, благодаря которой называется referendum.kg.com, где мы намерены собрать 500 000 голосов. Мы бы призвали все СМИ обратить на эту петицию внимание. Да, он не имеет законодательной силы, но мы через этот портал хотели бы выразить волю народа. Также хотелось бы сказать, что эта петиция преследует 3 требования. Первое – отозвать закон о проведении конституционного референдума, своевременно провести президентские и парламентские выборы. И также представители властей действуют в соответствии с требованием Конституции и законов Кыргызской Республики. А также хотелось бы, будучи координатором, основной акцент сделать на социально-экономическое явление у нас в стране. И мы бы на основе статистических данных хотели бы нашему населению показать, что все представители власти, которые приходят, к сожалению, нам по сегодняшний день не везет с представителями власти, они пытаются и так без того тяжело находящемся положении наше население манипулировать. Еще раз повторюсь, манипулировать. Благодаря данным фактическим данным мы хотим показать и доказать, что корень зла не в Конституции. Важно просто работать. И давайте, исходя из этого, мы по пунктам пройдемся. Сегодня ни один из государственных институтов не обладает полной легитимностью. Ни институт президента, ни институт правительства, ни институт парламента. Это означает, что все то, что мы сегодня имеем, это огромное еще влияние имеет на правоохранительные, судебные органы, потому что они не знают, кто главнокомандующий, кому вообще подчиняться. И, соответственно, международная арена не знает, с кем как разговаривать, потому что у нас неустойчивое положение. Второе – это дефицит государственного бюджета. На начало 2020 года, по данным Министерства финансов, дефицит в государственном бюджете составлял более 27 миллиардов сом. При этом, вследствие коронавируса и неэффективной работы правительства, дефицит был увеличен до 35 миллионов сом. Далее, государственный долг на сегодняшний день составляет 4,6 миллиардов долларов, которые мы с вами взяли из 200 международных организаций, на сегодняшний день половина из которых мы должны Китаю. И нужно вообще задуматься о том, что чтобы выплатить международные долги, не нужно менять Конституцию, нужно в порядок приводить работу государства, это устойчивые легитимные ветви власти. И второе, необходимо огромный акцент уделить на развитие бизнес-индустрии в Кыргызстане. Также это уровень бедности.
К началу 2017 года уровень бедности в Кыргызстане насчитывалось 25%. На сегодня, по данным Всемирного банка, по их прогнозам, это число достигнет 33%. Мы должны задуматься, что это 1/3 нашего населения, которое проживает на территории страны. И нужно на это обращать внимание. Также миграция. Мы знаем, что в секторе миграции более 1 миллиона наших граждан вместе с детьми и со своими семьями проживают за границей. Более 700 тысяч из которых находятся в Российской Федерации. На сегодня государство должно подумать, как эффективно реагировать на то, чтобы 2,5 миллионов долларов в среднем, которые наши граждане ежегодно перечисляют в Кыргызскую республику по данным Национального банка Кыргызской республики, чтобы эта цифра сохранялась, но не уменьшалась, чтобы наши граждане безопасно работали на территории другой страны. Псевдопатриоты, которые заявляют, что на территории Кыргызстана надо создавать рабочие места, сначала поставьте экономику в нормальное русло, создайте новые рабочие места, экономические возможности, потом требуйте уменьшения миграционного потока. Сейчас у нас с вами такое положение. Далее, вот смотрите, государственный аппарат, да, на начало 2020 года насчитывается 217 700 служащих, из которых государственные служащие составляют 60 тысяч, служащие в секторе образования составляют 108 тысяч, и также служащие в секторе государственного здравоохранения составляют 49 700 человек. Исходя из этого, что нужно сказать? Когда мы говорим о сокращении государственного аппарата, нужно посмотреть на практику развитых стран, потому что там работает на 1/10 часть, точно 1/10 часть нашего аппарата, но государство работает намного эффективнее. И не нужно забывать, что мировая пандемия побила не только по нашей ситуации, но на нас особенно, потому что у нас не было государственных резервов. Исходя из этого, сегодня важно месседж нашего сообщества, который мы хотим донести до всех, что, как вы думаете, где корень зла? Неужели в Конституции? Ни в коем случае нет. На сегодня корень зла как раз-таки лежит в недееспособности представителей ветвей власти, которые не умеют эффективно работать, которые поголовно сидят на долях, которые идут управлять министерствами, комитетами, лишь бы чтобы заработать. И когда вопрос доходит до изменения Конституции, желание все ветви власти баланс забрать в институт президента, который еще не имеет ответственность, это попытка узурпации, об этом нельзя забывать. И также хочется отметить, что сегодня нужно внимание обращать не на изменения в Конституцию, не на конституционный референдум. Заблуждаемся, это манипуляция над нашим народом. И так наше население где-то не образовано, где-то не обладает хорошей экономической базой, да, и все равно сверху ведется прессинг и манипуляция. Все политические лица когда-то за это должны понести ответственность. Нужно обращать на менеджмент в государстве, на кадровую политику, на финансовую политику и на эффективную судебную систему и бизнес-климат. И также, уважаемые коллеги, присутствующие, хотелось бы, я не буду это все зачитывать, мы эту информацию подготовили для вас, вдруг вам понадобится. Хочется отметить, что мы для вас постарались подготовить хронологию событий с 4 октября по сегодняшний день, что произошло. У нас, получается, 4 октября произошла госпереворот, так скажем, да? Потом выборы признаны были недействительными. Но мы вам хотим эту таблицу представить, которая наглядно показывает, какие события, зачем следовали. Единственное, в эту таблицу я потом добавлю, когда буду вам отправлять, что 6 октября Центральная избирательная комиссия своим постановлением 249 отменили решение, признали выборы недействительными. В эту. А так видите, это хронология событий, которые, получается, происходили со времен 4 октября. Именно какие важные юридические процедуры происходили. Бұл таблицада, урматтуу коллегалар, эмне көрсөтүлгөн? 4 октябрдан бери өлкөдө кандай абал жана кандай юридикалык чечимдер болду бийлик тарабынан? Ошол нерселер көрсөтүлгөн. Эми болсо деген, бул жерде бир нерсени айтып кетиш керек. Бүгүнкү күндө өлкөнү дагы эмне күтүп жатат? Мына бүгүнкү күндө бизде жарым легитимдүүлүгү менен
милдетин аткаруучу президент ордунда Талант Мамытов отурат, өзү болгон спикер. Андан сырткары премьер-министрдин ордуна вице-премьер-министр Новиков отурат. Андан сырткары бизде бүгүнкү күндө жогорку кеңеш иштеп жатат. Кийин коллегаларыбыз айтып кетет, жогорку кеңеште өзү милдети жок мондай стратегиялык суроолорду кабыл алганга. Бүгүнкү күндө биз президенттин шайлоосун өткөрүшүбүз керек. Андан сырткары парламенттик шайлоону, анан конституциондук референдум. Бүгүнкү күндө биздин талкуубуз ушунун негизинде өтүп кетет. Уважаемые коллеги, я сейчас хочу слово передать нашим коллегам, которые уже на каждый из этих моментов скажут разъяснение, правовое разъяснение. Но хотелось бы, чтобы, когда мы выступаем как сообщество юристов, мы желали для вас преподнести еще и фактологическую базу, не только с точки зрения закона, потому что нужно опираться все-таки на факты. И мы этим самым хотели показать, что сегодня власть должна обращать внимание на проблемы в институте, в секториальных вопросах, но ни в коем случае на саму Конституцию. И следующее слово я передаю юристу Семитею Аманбекову, который расскажет про законность конституционного совещания. Приветствую всех собравшихся. Семитай Аманбеков, независимый юрист. Как известно, проект новой Конституции, 20 ноября исполняющий обязанности президента Талант Мамытов подписал указ, согласно которому образовано Конституционное совещание. К сожалению, создание такого органа, как Конституционное совещание, нынешним законодательством никак не урегулировано, и поэтому порождает ряд вопросов. Первое. Как известно, проект новой Конституции был инициирован 80 депутатами. По сути, это означает, что они являются авторами проекта Конституции. В прямом эфире Азаттыка заместитель руководителя аппарата президента Бектур Зулбиев заявил, что аппарат президента к авторству проекта Конституции не имеет никакого отношения. Возникает вопрос, почему Конституционное совещание было инициировано документом не за подписью Турага Жогорку Кеңеша, а указом исполняющего полномочия президента КР Таланта Мамытова. Кстати, вот в числе подписавшихся 80 депутатов самого Таланта Мамытова нет. Поэтому вопрос, почему Конституционное совещание было создано указом президента. Второе. Согласно статье 79 действующей Конституции, право законодательной инициативы принадлежит: первое, 10 тысячам избирателям, так называемая народная инициатива; вторая, депутату Жогорку Кеңеша; и третье, правительству Кыргызской республики. Ни президент, ни тем более исполняющий обязанности президента по действующей Конституции не имеет права законодательной инициативы, не имеет права инициировать народный референдум, а следовательно не имеет права созывать конституционное совещание. Следовательно, вопрос о создании конституционного совещания указом ИО президента нелогичен. К примеру, в 1994 году конституционную реформу инициировал аппарат президента, и указом президента было создано конституционное совещание, потому что по Конституции 1993 года президент обладал правом законодательной инициативы и правом инициировать всенародный референдум. Третье. В мировой практике конституционное совещание создается для того, чтобы эксперты в различных областях взялись написать проект новой Конституции, либо внести изменения и дополнения в действующий основной закон. Возникает вопрос, насколько логично создание конституционного совещания для редактирования уже написанного основного закона. Ведь по сути проект Конституции уже не переделать. Возможно исправить лишь некоторые слова, внести или убрать отдельные пункты. Ну, например, внести пункт о верховенстве права или там, заменить слово «пытки» и так далее. Но внести основополагающие изменения, к примеру, поменять форму правления с президентской на парламентскую или другие какие-то базисные вещи, будет весьма затруднительно. И напоследок еще раз отмечу, что порядок создания конституционного совещания законодательно не урегулирован. И отсюда возникают все вот эти вышеуказанные мной вопросы. Ушло ли текстом Горчайт поэм? Саламатсынарбы,
урматтуу катышуучулар, биз билгендей 20 ноябрда президенттин ыйгарым укуктарын аткарган Талант Мамытов Конституциялык кеңешме боюнча указга кол койгон. Тилекке каршы азыркы мыйзамдар боюнча Конституциялык кеңешме жөнүндө бир да сөз жок экен, каралбаган экен, ошон үчүн бир нече суроолорду жаратып жатат. Биринчиден, биз билгендей Конституциянын долбоору Жогорку кеңештин 80 депутаты менен түзүлгөн. Алар ошол долбоордун авторлору болуп саналат. Бектур Зулпиев Азаттыктын түз эфиринде сүйлөп, президенттик аппарат бул Конституцияга автор эмес деген сөздөрдү жарыялаган. Суроо: эмне үчүн анда Конституциялык кеңеш Жогорку кеңештин төрагасы менен түзүлбөй, президенттин ыйгарым укуктарын аткарган киши менен түзүлүп жатат? Жанагы 80 депутаттардын арасында Талант Мамытовдун өзүнүн колу жок. Экинчиден, азыркы Конституциянын 79 беренесинде айтылган мыйзам демилгеси 10 000 шайлоочуларга, Жогорку кеңештин депутатына жана өкмөткө берилген деп. Президентте же президенттин ыйгарым укуктарын аткарган кишиге мыйзам демилгеси чыгарганга укугу жок. Демек, логикага карата Конституциялык кеңеш мени да чакыра албайт. Үчүнчү, дүйнөлүк практикада Конституциялык кеңешме кайсы учурларда чакырылат? Мыйзам демилгеси же элдик референдумду мыйзам түрүндө демилген киши же орган ошол Конституциялык кеңешмеге тапшырма берет. Жаңы Конституцияны же азыркы Конституцияга өзгөртүү киргизүүлөрү жазып бергиле деп. Азыр болсо Конституциялык кеңеш даяр Конституцияны редакциялап эле жатат да. Анан ошол даяр жазылган Конституцияга негизги өзгөртүүлөрдү киргизгенге абдан татаал болуп калат. Мисалы үчүн президенттик форманы парламентский кыла албайт, бир нече эле сөздөрдү алмаштырганга укугу бар деп ойлойм да. Ошон үчүн дагы бир жолу айткым келет, Конституциялык кеңешме жөнүндө бүгүнкү мыйзамдарда каралган эмес. Ошон үчүн ушундай бир нече суроолорго жаратып жатат. Рахмат. Чоң рахмат сизге, Семетей. Кийинки сөздү бүгүнкү күндө Аяз Баятов, доктор юридических наук, магистр государственной политики, тема «Реальные цели конституционного совещания». Спасибо. Добрый день. Приветствую всех участвующих. Также благодарен за возможность выступить и коллегам, которые собрались тоже. Я, наверное, тоже кратко пройдусь по вопросам, тем более очень детальные были выступления. Несколько моментов, которые надо выделить четко, ясно. Вы знаете, что создано конституционное совещание на прошлой неделе. Многие там оказались ситуативно, спонтанно, часть узнала из СМИ. Вот сегодня выступала Гульмира Разбековна Маматкаримова, тоже сказала, что из СМИ узнала. То есть многие люди там оказались так, очень ситуативно. Некоторые находятся там в каких-то административных отношениях, ну ладно, это аксакалы, мы их уважаем очень. Естественно, большая часть людей там будет наблюдать за тем, как работают юристы. Тон и темп работы задают там юристы, поэтому, наверное, те вопросы, которые мы здесь поднимаем, ну, юридические, относятся к нашим коллегам. Я по ним тоже скажу. Вместе с тем, конечно, если это широкое конституционное совещание, то удивляет почему-то мало женщин. Вчера этот вопрос поднимался, из более 90 человек, там 8, по-моему. А мы знаем, что в нашей истории, в истории юриспруденции тоже женщины очень часто очень такие смелые и принципиальные позиции занимают, мы это видим. Разных поколений, я думаю, можно было бы это сделать. Хорошо, что там хотя бы несколько человек есть, известных женщин-юристов, и то я не видел, чтобы они там сидели. Тоже большой вопрос, да? Нету молодежи. Там наши учителя сидят, я их уважаю, юристов, но молодежь тоже было бы хорошо включить, потому что, я не говорю молодежь 20 лет, но те, кто работает на международном, мы же все время говорим, жаштар келсин деп, жаштар как келет. Наверное, мнение молодых юристов тоже надо услышать, поэтому здесь вопрос, конечно, большой стоит. Но
не об этом вопрос. Я не хочу сейчас сказать, что они плохие или хорошие. Я хотел задать пару простых вопросов, в первую очередь для своих коллег, которые там юристы, которые задают тон. Да? Тем более там одни ученые, вы заметили. Первый вопрос. Насколько адекватна и реальна задача провести конституционную реформу за 1,5 месяца, из которых 15 дней, вчера Бекболсун Шимбекович выступил, отводится на конституционное совещание? Просто статистика. Просто статистика. Некоторые страны взял, которые нашим гражданам знакомы. Италия. Последнее изменение Конституции. Изменение, даже не разработка нового, изменение Конституции заняла конституционная реформа, открытая стадия, более 6 месяцев, из которых около 3 месяцев заняло экспертное обсуждение. Я объясню, в чем разница экспертного и общественного. Это второй вопрос у меня. Турция. Более 6 месяцев. Около 2,5 месяца заняло только экспертное обсуждение. Более 6 месяцев длилась конституционная реформа по изменению Конституции. Грузия. 8 месяцев, из которых 3,5 месяца это была экспертная работа. Российская Федерация. Открытая, активная стадия конституционной реформы заняла 6,5 месяцев, из которых около 3 ушло на рабочие группы, экспертное обсуждение и так далее. Последний пример очень показательный. Туркменистан. Если вы не знаете, я вам скажу, 25 сентября 2020 года там закончилась конституционная реформа. Вот, 2 месяца назад, ровно 2 месяца назад. Началась она ровно 25 сентября 2019 года, то есть 12 месяцев, из которых не менее 3-4 там, просто там не обязательно конституционное совещание, экспертное обсуждение идет в разных формах. Около 3-4 было экспертное обсуждение. Сегодня утром, к примеру, Урмат Олджубекович, тоже очень уважаемый коллега, говорил, что очень много вопросов по Курултаю. Так вот, для информации, в Туркменистане как раз таки 12 месяцев шла конституционная реформа, и Курултай, как представительный орган, там называется чуть по-другому, Халк Маслахаты, они зашли в законодательную ветвь власти, то есть из представительного такого органа они зашли в классическую систему. Это как бы информация для коллег, которые там сидят. Так вот, насколько адекватна задача провести за 1,5 месяца реформу и за 15 дней экспертное обсуждение? Этот вопрос должны иметь в виду члены Конституционного совещания. И те, кто задают тон там, и те, кто попал туда ситуативно. Второй вопрос. Это такой более концептуальный. Я бы открыто хотел сказать, те, кто юрист, они поймут, о чем я говорю. Процедура принятия любого закона, нормативного правового акта, процедура принятия закона не менее важна, чем сам закон. Каждый из нас может написать какой-то хороший закон и бегать с ним, но важна процедура принятия. Для чего я это говорю? Это не с точки зрения бюрократии. Есть несколько стадий в процедуре принятия акта, каждая из которых несет содержательные задачи. Я остановлюсь на 2. Одна из них это экспертное обсуждение, одна из них это общественное обсуждение. Для чего это нужно? Экспертное обсуждение это когда документ правильный, чисто юридически, он будет работать, он входит в систему нормативно-правовых актов, входит в механизм, создает такие механизмы, которые входят в госмеханизм, то есть читает другой документ. Да? А общественное обсуждение это придание легитимности. То есть народ должен чувствовать свою причастность, и он должен участвовать в этом, и потом принимать правила игры, потому что любой закон это правила игры. 2 большие стадии, которые никак нельзя смешивать. Теперь вопрос. Второй вопрос к Конституционному совещанию. То есть они пусть скажут, я тоже не до конца понял. Они что, стадия общественного обсуждения или стадия экспертного обсуждения? Непонятно. Вот уважаемый коллега сказал, если я буду выходить из времени, скажите, да? Он сказал, что они идут постатейно, работают. То есть вопрос такой, почему во всех странах конституционное совещание создается до проекта, а у нас после? Я хотел бы зачитать вам указ Таланта Мамытова, его президента сейчас, да, исполняющий обязанности. Образовать конституционное совещание в составе согласно приложению, пункт 1. Пункт 2. Конституционному совещанию провести обсуждение концепции совершенствования основ конституционного строя, прав и свобод человека, точка, и иных вопросов, вытекающих из указанных направлений. То есть провести обсуждение концепции. Сегодня утром я ехал сюда, я слышал, как там все открыто говорят, они идут постатейно, обсуждают проект. То есть пусть они скажут чисто юридический вопрос. Это экспертное обсуждение или это общественное обсуждение? Потому что абсолютно неверный подход. Во всех странах, повторюсь, которые я перечислил, включая Российскую Федерацию, пусть изучат опыт.
конституционное совещание нужно, чтобы выработать народный консенсус, позиции. Потом юристы делают документ, который уходит на общественное обсуждение. У нас все время идет вперед гонка, поставили себе задачу там быстро закончить, и мы теперь не знаем, что это. Теперь другой вопрос, следующий вопрос, самый ключевой, я бы хотел задать его. Пусть коллеги, которые там работают, они определятся, какова цель конституционного совещания. Два варианта. Первый вариант – написать документ, который будет работать. Я не считаю, что парламентская лучше президентская или хуже, это каждого мнения. Но они хотят написать документ, который будет реально работать. Это первая цель может быть. А вторая цель – просто успеть к дедлайну, просто успеть за 15 дней закончить. Почему они поставили срок 15 дней? У них какая задача? Успеть к референдуму или написать документ? Вот открытый вопрос, они должны это сказать. Я не хочу ходить в детали, потому что сам подход, когда готовый проект выносится за короткий срок до обсуждения, смешивается экспертное обсуждение, общественность, все это выглядит как в какой-то мере навязывание уже позиции. Если там есть концептуальный документ, я не хотел так говорить, вынужден сказать, да, все-таки надо правду говорить. Если есть концептуальный документ, его не изменишь уже, тем более они идут постатейно. Сегодня Гульмира Разбековна сказала, что работа организована КС стихийно. Они не приняли регламент. Сегодня утром голосовали по регламенту, где определили, что на вопросы человека на пленарке отдается всего 1 минута. Где в конституционном совещании проходит вот так вот. Вопрос-ответ. Это же не конференция. У студентов есть задача подготовить зачет за 15 дней. Но не у людей, которые готовят судьбоносный документ для всей страны. Я призываю наших учителей, которые нас всех привели в профессию, я не буду, хотел к нам обратиться, это наши дорогие учителя, аксакалы, юристы. Мы за ними шли, мы у них учились, они нас в эту профессию привели, мы видели, что они профессионалы, мы видели, что они принципиальные, когда надо. Вот здесь тот вопрос, профессиональные стандарты, профессиональные принципы надо защищать. Важен хороший документ или надо, как молодежь говорит, тупо успеть. Вот и все. И последний вопрос, наверное, это к тому, как работает конституционное совещание. Я не хотел этот вопрос касаться, тоже важно. Общественная легитимность строится на том, когда мы видим, что делается все возможное, чтобы выработать хороший документ. У них очень сегодня многого несогласованного. Утром мы услышим, что идут постатейно. Опять же, некоторые члены поднимали вопрос, а почему здесь холодно? Лидер фракции, секции говорит, дайте принтеры, нам нужна бумага. Один говорит, давайте работать в WhatsApp. То есть мы же видим, что люди не готовы содержательно работать. Мы же видим. И теперь самый ключевой вопрос. Если они так в спешке быстро проведут, будет ли это реальное обсуждение или это будет имитация? Вот это я бы хотел, чтобы уважаемые коллеги не забывали. Да? Это важнейший вопрос. Теперь... Да. Саламатсыздар бе? Келгенсіздерге чоң рахмат. Мен қайталап қояйын қысқаша айтылған нәрселерді. Біріншіден біз білеміз, конституциялық кеңешме түзілді мұрынқы жұмада. Көп кішілер ал жерге кіргенін өзлері деле СМИден біліп қалышты. Бүгін деле жаңағы кейбір мүшелері айтып кетті. Біз өзі білген жоқпыз. Бізге чоң сюрприз болып біз қосылып қалдық, іштейбіз деп айтышты. Мейлі. Бирок таңғалып тұрғанымыз бұл эмнеге конституциялық кеңешме өзіне іштей тұрған мөөнөттү чектеп қойды. Кече ачык айтып отушат, біз бат-бат иштешибиз керек, бүгүн деле айтып отушат. По статьени окуп эле чыгайык, булар редактирующий орган эмес да, булар жаза турган орган да. Булар шашпаш керек да. Анан 15 күндө бүтө калабыз дегенде мындай суроо жаралат да. Башка мамлекеттердеги статистиканы карайык. Италияда кеңешме, ошо негизи конституциялык реформа 6 айдан өткөн. Эксперттик талкуу кеңешмеде 3 айдай болгон. Турцияда 6 айдан көбүрөөк болгон. Грузияда 8 айдан көбүрөөк болгон. Россияда 7 айга жакын болгон конституциялык реформа. Биз биздин юристтерибиз эң акылдуу. Биз билебиз, биз бардыгыбыз, элибиз. Бирок биз 1,5 айда жасап коюп турган бизде проект барбы? Мейли бир даяр проект бар болсо, жанакы проекттин баардыгы качып атат. Мен жаман сөз айтпай эле коеюн ал документ боюнча. Ал чийки, орусча айтканда, сурой документ. Юридикалык жактан такыр эле туура эмес жазылган документ. Аны оңдоп албайсың, юристтер билет. Кээде жаңыдан жазган оңоюраак, оңдогондон көрө. Ошондуктан бул жагынан башка суроо жаралат да. Бул конституциялык кеңешмеде бул эксперттик талкуу же коомдук талкуу.
ачык айтсын. Анткени коомдук талкууда документти өзгөргөнгө болбойт, өзгөрткөнгө. Анда бул эксперттик талкуу болсо, анда эксперттик талкууну чектеш керекпи, чектебеш керекпи убакыт боюнча. Мен дагы айтып кетет элем, жана башында айтып кеттим. Ал жерде көп киши бар, бирок эң негизги жумушту алып бараткандар бул юристтер. Менин көбү КНУдан экен, илимий сферадан экен. Мен ар бирөөбүз көбү менен түздөн-түз иштеп келгем. Алар мага деле, баарыбызга деле мүмкүн мугалим, бизге аксакалдар, биз аларды сыйлайбыз. Бизди ушул профессияга, кесипке алар алып келишкен. Ошол эле убакытта профессионалдык, адистик стандарттарды алар бизге үйрөткөн. Биз билебиз. Азыр алар чыныгы эксперттик талкуу кылса, чыныгы иштешсе, биз аягында момундай жаркыраган документти алсак, анда эч кандай суроо болбойт биздечи. Алар бизге азыр үлгү көрсөтөт атат, жаш юристтерге кандай иштеш керек, эмнеме макул болуш керек, эмнеге көз жумуп коюш керек. Биз чакырат элек, кеңешме иштей турган болсо, эл аралык логикалык стандарттарды эске алып иштеш керек. Же болбосо анда коомдо бир эле суроо жаралат. Реалдуу максат эмнеде? Же чындап эле иштеп элге элдик конституция болуп турган документти даярдообу, же жөн эле формально для галочки деп койгондо имитация кылып өткөрө турган максат турабы деген. Бул менин оюмча логикалык тура суроолор. Биз бул жерден айткан жокпуз, эмнеси жакшы, эмнеси жаман. Бул ар бир юрист билет. Процедура деген, мыйзам кайсы процедура менен кабыл алганы мыйзамдан да маанилүү. Анткени элдик колдоого ээ болуш керек. Анткени кийин биз көрүп атабыз, 5 айда жазылган конституция 5 жылга жетпей өзгөрүүлүгү кайра алып баратат. Турабы? 1 ай, 1,5 айда жазылган конституция канча жыл анан элдин алдында элдик конституция болот. Ушундай иште шашпаш керек, ушундай иште адистик стандарттарды, принциптерди кармаш керек. Чоң рахмат. Чоң рахмат сизге, Аяз. Кийинки сөздү Сания Тактагазиевага берели тотабыз. Сания Тактагазиева, доктор юридических наук по конституционному праву. Тема «Роль Конституционной палаты в конституционной реформе Кыргызстана. Процедура инициирования конституционного референдума». Саламатсыздарбы, урматтуу брифингдин катышуучулары, урматтуу кыргызстандыктар. Бүгүн биз бул жерге бир гана максат менен келдик. Бул азыркы конституциялык реформага юридикалык жактан баа берүү. Биздин юридикалык жамаат эч кандай бир саясий партиянын же саясий топтордун кызыкчылыктарын коргобойт. Биздин жалгыз гана максатыбыз бар, бул Кыргызстандын жаркын келечеги. Биз Кыргызстанды өнүккөн, демократиялык жана көз карандысыз мамлекет катары көрөбүз. Бул максатка биринчи кадам мыйзамдуулук жана конституциядан башталат. Биз мындай өлкөнү конституциянын тамгасын жана рухун урматтап жашаганда гана түзүп алабыз. Конституция бул мамлекет, бул социалдык келишим, бул мамлекет менен жарандардын ортосундагы келишим. Эң негизги конституциянын максаты бул мамлекеттик органдардын укуктарын чектөө. Азыр биз эмнени көрүп жатабыз? Ар бир мамлекеттик органдар бул келишимди бузуп жатат, ар тараптан. Бул абдан кооптуу жана коркунучтуу нерсе. Эмнеге? Эгерде азыр биз ушундай жол менен конституциялык реформага барсак, 1-2 жылдан кийин кайта эле ушул жолго түшөбүз. Кайта эле Кыргызстан мамлекеттик төңкөрүштүн барымтасында кала берет. Сунуш кылынган конституциялык реформа ушундай укуктук башаламандыкка эң сонун мисал. Эмне себептен конституциялык реформа мыйзамсыз жана легитимсиз? Биринчи ирет. Азыркы учурда Жогорку Кеңештин 6-чакырылышы өз ишин жасалма жол менен кеңейтип алды, узартып алды. Ал Жогорку Кеңеш 6-чакырылышы конституциялык реформа жасоого эч кандай укугу жок. Бул даттана түрдө биздин конституцияда жазылган. Азыр 6-чакырылыштын, Жогорку Кеңештин 6-чакырылышы бийликтин вакуум алдын алуу боюнча гана иш улантууга аргасыз. Бирок 6-чакырылыш өз ыйгарым укуктарын фундаменталдык жана кризистик чараларга колдоно албайт. Референдум жана конституциялык реформа бул фундаменталдык чара. Экинчиден, баш мыйзам иш жүзүндө толугу менен алмаштырылып жатат.
Бизге азыр өзгөртүү же түзөтүү киргизүү болбой эле. Ал эми Конституциянын 114 беренеси боюнча жогорку кеңеш жалгыз гана өзгөртүүлөрдү киргизет. А бизде болсо таптакыр жаңы Конституция элге, кыргыз жарандарга жана мамлекетке таңууланып жатат. Эң негизгиси Венециялык комиссия ушул жумада өзүнүн амикус кюри деп коет. Бул шашылыч корутундусунда жогорку кеңеш өткүл мезгилинде ыйгарым укуктары чектелген деп кетти. Азыркы парламент 6-чакырылыштын депутаттары шашылыч чараларды, анын ичинде конституциялык реформа жасоого укугу жок деп кетти. Урматтуу Кыргызстандын жарандары, азыр көпчүлүгүңөр айтып жатасыңар, биз эмне үчүн Венециялык комиссияны угушубуз керек деп. Ал бизге ошо батыштын идеологиясын таңуулап жатат деп. Бул таптакыр туура эмес. Венециялык комиссия бул Европа кеңешинин алдында түзүлгөн эң чоң конституциялык топ, эксперттерден түзүлгөн топ. Венециялык комиссиянын корутундусу дүйнөлүк практика, демократия жана конституционализмдин принциптерин чагылдырат. Керек болсо көпчүлүк Венециялык комиссиянын корутундусунда алар Кыргызстандын биздин мисалдарды мисал катары көрсөтүп кеткен. Мына карабайсыңар, Конституциялык палата Кыргызстанда жакшы иштеп жатат деп. Өзүңөр көрүп жаткандай эле Венециялык комиссия бул дүйнөлүк практика, бул дүйнөлүк принциптерди камтыйт. Ал чыгыштын, батыштын же болбосо Европанын идеологиясы эмес, бул дүйнөнүн идеологиясы. Эгерде Кыргызстан өзүн демократиялык жана өнүккөн мамлекеттердин катарына киребиз десе, Венециялык комиссиянын корутундусын четке кага албайт. Анткени бир дагы мамлекет аны кыла албайт. Эгерде ошо мамлекеттер Венециялык комиссиянын корутундусын четке какса, бул мамлекеттин кадыр баркына, материалдык жана тышкы саясий жоготууларга алып келет. Ар кайсы тараптан эл аралык коомчулук тарабынан санкциялар башталышы мүмкүн. Тышкы карыз боюнча төлөмдөрдү катаалдаштыруу процесси башталышы мүмкүн. Эң негизгиси чет өлкөдөн инвесторлорду тарта албай калабыз. Биз глобализация учурунда Кыргызстан жалгыз өнүгө албайт. Биз бирден бир ошол эл аралык коомчулук менен чогуу гана өнүгө алабыз. Ошондуктан бул батыш же чыгыш дегенди коюп, эл аралык практикада кандай болсо, ошону урматтап конституциялык реформа кылышыбыз керек. Демек, Конституциялык палата алар өзүлөрү ушу Венециялык комиссияга корутунду жазууга сунуш берген. Азыр болсо ошо Конституциялык палата Венециялык комиссиянын сунуштарын угушу керек. Укмак түгүр ошо мыйзамды Конституцияга каршы келет деп табышы керек. 22 октябрда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алган мыйзамды. Буга жалгыз гана Венециялык комиссиянын корутундусу дал келе мисал болбойт. Конституциялык палатанын ушул боюнча өзүнүн дагы укуктук позициясы бар. Конституциялык палата 24 апрелда 2019 жылы өзүнүн чечиминде төмөнкүлөрдү айтып кеткен. Кыргыз Республикасынын конституциясы Кыргыз Республикасынын жогорку кеңештин ыйгарым укуктарын толук тизмесин камтыйт деп. Ал тизмеси жана ыйгарым укуктары башка ченемдик укуктук актылар менен кеңейтилбейт деп. Конституцияда бир да жерде жазылган жок. Жогорку кеңеш өз ыйгарым укуктарын кеңейте алат, же болбосо ыйгарым укуктарын узарта алат. Бир да жерде Конституцияда жогорку кеңеш шайлоо процесстерин токтото алат деп жазылган эмес. Демек, азыркы жогорку кеңештин 6-чакырылышы жашап турган нерсе бул толугу менен легитимсиз жана Конституцияга каршы келет. Урматтуу Конституциялык палатанын судьялары, сизге кайрылып кетет элекпиз биз бүгүн. Сиздер өзүңөрдүн чечимдериңерде көптөгөн абдан жакшы чечим кылгансыңар. Венециялык комиссия силердин чечимиңерди мисал катары дүйнөгө көрсөткөн болчу. Азыр силерде тарыхый миссияңар бар. Бул жерде биз юрист катары дагы билебиз, жалгыз гана туура чечим бар. 22 октябрда кабыл алган мыйзам толугу менен Конституцияга дал келбейт. Андан сырткары, силердин укуктук позицияга ылайык
президенттин дагы ыйгарым укуктары конституцияда чектелген. Ал жерде бир да жерде конституцияда жазылган жок. Президент өз указы менен конституциялык кеңешме түзөт деп. Конституцияда бир жерде жазылган жок. Президент өз ыйгарым укуктары менен конституциялык реформа кыла алат деп. Демек, азыркы түзүлгөн конституциялык кеңешме дагы таптакыр легитимсиз жана мыйзамсыз. Ошондуктан азыркы болуп жаткан конституциялык реформа таптакыр биздин конституцияга да дал келбейт, эл аралык практикага да дал келбейт. Буну Конституция палата өзүнүн дагы чечимдеринде айткан, жана Венециялык комиссия дагы өз корутундусунда дагы айтып кетти. Азыр ушу сөздөрдү орус тилинде айтып кетейин. Здравствуйте, уважаемые участники брифинга и кыргызстанцы. Сегодня мы здесь собрались для того, чтобы дать юридическую оценку данной конституционной реформы. Наше юридическое сообщество не представляет интересы никакой политической партии или каких-либо политических групп. Наша главная задача – это видеть светлое будущее Кыргызстана. Мы видим Кыргызстан как развитую, демократическую республику и независимую. Для того, чтобы достичь эту цель, мы можем это сделать только через путь закона и Конституции. А Конституция – это общественный договор. Основная цель Конституции – это ограничение государственной власти. Это договор между гражданами и государством. К сожалению, на данный момент со стороны государственных органов наблюдается огромное количество нарушений норм и также процедурных норм Конституции. И нынешняя конституционная реформа является этому ярким примером. Почему конституционная реформа незаконна и нелегитимна? 6-й созыв Жогорку Кеңеш является нелегитимным, который искусственно продлил свою работу. Данный созыв вынужден продолжать работать только для недопущения вакуума власти. Но у этого созыва нет уже никаких прав использовать свои полномочия для фундаментальных и чрезвычайных мер, как конституционная реформа. Соответственно, конституционную реформу законно и легитимно может провести только следующий, 7-й новоизбранный легитимный созыв Жогорку Кеңеш. Второе. Происходит де-факто замена и подмена Конституции, а не внесение поправок и изменений. Согласно статье 114 Конституции Кыргызской Республики, мы можем вводить только изменения в Конституцию, а не полностью подменять и заменять Конституцию. Третье. Венецианская комиссия в своем срочном заключении на прошлой неделе заявила, что в период при внеконституционном продлении срока парламент не может утверждать чрезвычайные меры, как конституционная реформа. Уважаемые кыргызстанцы, мы должны понимать, что Венецианская комиссия, она не только отражает принципы Европы или же западную идеологию. На самом деле Венецианская комиссия отражает полностью мировую практику принципов демократии, конституционализма во всем мире. Несколько раз Венецианская комиссия в своих заключениях даже ссылалась на практику Кыргызской республики как хорошую практику, на решение Конституционной палаты, так как должны другие конституционные суды мира также работать. Мы не должны об этом забывать, что Венецианская комиссия не отражает идеологию никакого Запада, она отражает мировую практику и принципы демократии, конституционализма во всем мире. Ни одно государство не может игнорировать заключение Венецианской комиссии, потому что игнорирование может нести большие репутационные, материальные и внешнеполитические потери. Поэтому на данный момент Конституционная палата обязана прислушаться к заключению Венецианской комиссии и признать закон, принятый Жогорку Кеңешем от 22 октября, который приостановил определенные действия определенных норм выборного законодательства, противоречащим Конституции. Они это должны сделать не только из-за того, что Венецианская комиссия так сказала, а потому что у Конституционной палаты есть своя правовая позиция на этот счет. Конституционная палата в своем решении от 24 апреля 2019 года сказала, что Конституция Кыргызской Республики содержит исчерпывающий
перечень полномочий Жогорку Кеңеш, который не может быть продлен или расширен законами или иными нормативно-правовыми актами. Нигде в Конституции не написано, что Жогорку Кеңеш имеет право добровольно продлевать свои полномочия. Нигде в Конституции не написано, что Жогорку Кеңеш может остановить выборный процесс. Соответственно, закон, принятый 22 октября, считается абсолютно противоречащим Конституции. Уважаемые судьи Конституционной палаты, мы обращаемся к вам. На данный момент у вас есть историческая миссия. Принять решение, которое основано на букве и законе Конституции. А тут есть единственное верное решение, юридически, а также морально верное решение, признать закон от 22 октября, принятый Жогорку Кеңеш, противоречащим Конституции. Также, принимая по аналогии, можно сказать, что Конституция Кыргызской Республики содержит исчерпывающий перечень полномочий, который касается и президента. Так вот, нигде в Конституции не написано, что президент своим указом, более того, исполняющий обязанности президента может созвать конституционное совещание. Нигде в Конституции не написано, что президент может инициировать конституционную реформу. Поэтому все, что мы сейчас имеем, конституционное совещание, получается, проект закона, внесение изменений в Конституцию или абсолютно новый проект Конституции является абсолютно незаконным и нелегитимным. Если мы сейчас пойдем по этому же пути, через год, может даже через 2, повторится этот процесс. На данный момент, нарушая всевозможные нормы Конституции, которые являются общественным договором между гражданами и государством Кыргызской Республики, к сожалению, нынешняя власть может заложить фундамент для следующего государственного переворота. Единственный путь для того, чтобы создать Кыргызстан как сильное, демократическое, развитое, независимое государство, мы можем это сделать только когда мы начнем жить по духу и по букве Конституции. Поэтому еще раз хотелось бы повторить, что конституционная реформа, совещание и все, что связано вокруг конституционной реформы, является абсолютно незаконным и нелегитимным. Спасибо большое. Спасибо, уважаемые коллеги. Также хочется, у нас остается до вопросов-ответов, подождите, пожалуйста, очень много времени. Хотелось бы вот к нашему брифингу, как итоговое сказать. Смотрите, мы на сегодняшний день почему не затрагиваем ни один из пунктов, упомянутых предложенной новой проекта Конституции, потому что там мы не согласны с процедурами. Также хочется отметить, что сам проект конституционного референдума, вот он проделан полностью анализ нами, там содержится 61 изменений. И как до этого сказал наш коллега Аяз Баетов, это немыслимо такого рода недопустимого за какие-то 1,5 месяца рассмотреть. Исходя из этого, призываем всех к соблюдению законности, а также отозвать данный проект конституционного референдума. И также сейчас я бы хотела бы дать слово, получается, депутату Жогорку Кеңеш Иманалиеву Каныбеку Капашевичу, который пришел поддержать вот идею брифинга и призыв к соблюдению законности. Каныбек Капашевич. Уважаемые коллеги, я прежде всего хотел бы поблагодарить наших юристов за профессиональную и твердую позицию. Вот мой депутатский мандат. Срок мандата истек 1 ноября. С 1 ноября я не хожу на сессию, потому что народ мне такое полномочие не давал. История кыргызского парламентаризма и история кыргызской законодательной практики, я считаю 22 октября этого года черным днем. Потому что парламент принял неконституционный закон. Вопреки действующей конституции, они приняли постановление, которое переостанавливает статьи 38 и 69.
вопреки нарушая статьи 70 и статьи 114, они приняли такой законодательный акт. И с тех пор мы находимся вне конституционного поля. Они нарушили сроки, процедуру и конституционные статьи. Теперь мы имеем заключение Венецианской комиссии. Плюс вчера было заявлено норвежским Хельсинским комитетом о неконституционности предложенного проекта, который не нашли автора данного проекта. Какие могут быть последствия? Во-первых, чисто политические. Теперь, если пройдет данный проект Конституции, как сказала Сания, через каждые 6-8 месяцев будут подобные события, а конституционный строй и Конституция, и конституционная стабильность являются основой политической стабильности. Если они добьются принятия данного проекта Конституции, это будет основой для дестабилизации страны нашей республики. Второе. Какие могут быть финансовые последствия? С переносом даты выборов в парламент мы теперь ратификацию международных договоров передвинули на следующий год. Пока эта процедура проходит через парламент, это занимает от 8 до 12 месяцев. Пока будут объявлены тендеры, теперь благодаря решению парламента мы международную помощь, а это составляет 20-25% нашего бюджета, получим в самом лучшем случае в 2022 году, апреля-мая месяце. Это примерная сумма 800 миллионов долларов. Какой ущерб для страны? Чисто психологический фактор. Они, ссылаясь на пандемию, парламентские выборы перенесли на следующий год, май-июнь месяц. А почему тогда торопит насчет референдума? Потому что проведение одного референдума для бюджета обходится это примерно 465 миллионов сомов. Вот представьте, выдержит ли бюджет Кыргызстана, когда дефицит составляет 36,5 миллиарда сомов. В следующем году у нас предстоит президентские выборы, 450-500 миллионов сомов, парламентские выборы, тоже самая сумма, потом местные выборы и городские кеңеши, примерно такая же сумма, и референдум. То есть это абсолютно не соответствует нашим национальным интересам. Плюс к этому Кыргызстан является частью международного сообщества. Кыргызстан ратифицировал десятки международных конвенций. И вопреки рекомендации Венецианской комиссии, если мы примем решение о проведении референдума, просто цивилизованный мир отвернется от нас. Что касается обсуждения, да, в мировой практике вначале должно быть общественное обсуждение, потом экспертное, чисто профессиональное, потом законодательное. Они все делают 3 в 1, потому что они приступили к статье обсуждения. Почему это так делает? Если поступит парламент, парламент не имеет права внести изменения и дополнения. В таком виде, в котором они предлагают, должны приниматься. То есть это откат назад. И в заключение, уважаемые коллеги, мы все должны бороться за защиту действующей Конституции. Да, должно быть конституционное совещание, но не такие сроки, не в таком формате и нет таким давлением общественности, политическим, не знаю. Может, кто-то получил внешнеполитический заказ. Потому что данный законопроект, который он предлагает, абсолютно не соответствует не только международным стандартам, даже нашим национальным интересам. Поэтому я поддерживаю обращение и позиции наших юристов Сания, Семетей, Татту и Аяза. Мы должны их позиции поддержать до конца. Вам огромное спасибо. Спасибо, Андрей Капашевич. Урматтуу коллегалар, уважаемые коллеги, можно ваши почты написать, чтобы мы могли вам раздаточные материалы направить, да? Спасибо, мы вам сегодня направим. Суро, Адилет, саламатсызбы, ага? Саня, если нужно у вас, выйдите в банк, у вас интервью возьмите. Саня, Не знаю. бұл жерде өзіңіздің брифингіңізде сөйлеу речіңізде қатары жақсы айтып кеттіңіз. Сол азықты конституция бойынша Жоғарғы Кеңестің ұйғарым құқықтарында конституцияның
референдумун тез шашылыш мөөнөттө өткөрүү эч кандай конституциялык нормасынан жөө бербейт депчи. Мен да өзүм юристмин, албетте сизди колдойм. Бирок сизден суранар элем, эгер идеалдуу вариантында сиз ошол туңгуюктан, мыйзамдагы туңгуюктан кандай жол менен чыкканын Согласно действующей Конституции, исполняющий обязанности президента, согласно Конституциянын кийин кабылган калса кандай болот? Буну кесиптей кандай болот? Азыр юрист кесиптештерибиз досторубуз айткандай, бул деген конституция деген коомдук келишим. Коом түзүү үчүн саясат керек, саясий биригүү, саясий бирге иштешүү керек. Ошол бирге иштешүүнүн бир аз болсо да бир конструктивдүү нугу болуш үчүн ал мыйзамдын негизинде болуш керек. Азыр эмне болуп атат? Азыр биз тизмектеп эсептеп беришти юристтер коллегаларыбыз. Толгон токон мыйзам бузуулар болуп атат. Бул деген биринчи кезекте мунун аныктамасы легитимсиздик. Легитимсиздик дегендин жаман жери эмне? Бул жаман жери деген эч кандай бир тутуму жок. Башаламан процесстер мындан ары уланып кетет дегенге жатат. Демек бүгүн эгер ушундай эч кандай мыйзамга карабай, мыйзамдык ченемдерге, жана срокторго, жана жолуна карабай, раатына карабай азыр келишимге ушундай чечимге барчу болсок, саясий күчтүн гана негизинде. Анда бул мындай аракеттер буга чейин мындан кийин ого бетер күч алат. Анткени жана 20-жылда, 20-жылдын аягында ушундай болду эле, эмнеге азыр болбосун дегендер чыгат. Мындан беш бетер болот. Эгер азыркы легитимдүүлүктү өзүнө таңуулап, элдин атынан чыгып атабыз деген кишилер бүгүн ушундай мыйзамды көзүнө илбей ылгабай жатса, анда эртеңкисин ойлой берсек болот да, түшүнө берсек болот. Эгер толук кандуу бийликти шайлоо аркылуу колуна алгандан кийин мындан беш бетер иш аракеттерге барышы мүмкүн. Анткени мыйзамдагы жазылган чектөөлөр булар үчүн эч кандай нерсеге баага татыбайт экен дегенди түшүндүрөт. Ошондуктан бул эгер өнүгөбүз десек, алдыга жылабыз десек, эми биз мындай колду көкүрөккө коюп ар бир жаран түшүнүшү керек да. Бул жерде кеп Текебаев жөнүндө эмес, кеп Садыр Жапаров жөнүндө эмес, кеп могу азыркы болуп аткан Текебаевдин конституциясы деген деп атап алышты. Ушул биздин мамлекеттин конституциясы жөнүндө эмес. Бул кеп мамлекет кандай башкарууга ээ болот, кандай мыйзамдуу нукта башкарууга ээ боло алат, жана ошол мыйзамдуу нуктун негизинде өнүгүүгө жетише алабы деген маселе. Азыр ар кандай ошо саясий риторикага салып, болуп көрбөгөндөй жөнөкөйлөтүүнүн негизинде ушундай татаал нерселерди өтө чоң мындай кесипкөй жана толук системалар иштей турган нерселерди биз бир сөз менен же бир ат коюу менен, жаман атты кылуу менен баратабыз. Бул деген өтө мамлекет куруудагы болуп көрбөгөндөй жаман нерселерге жол ачып атат. Эмил мырза, айтсаңыз, буга чейин мынакей юристтер да кемчиликтерин айтып өтүштү. Сиз мынакей эксперт катары өзүңүз таанышып чыктыңыз банан кандайдыр бир артыкчылыктары дагы бар бекен же жалаң эле ошол кемчиликтерин байкоого болот деген. Андан тышкары жоопкерчиликти бирөө алыш керек деген максатта ошол президенттик башкаруу болсун деген дагы жүйөлөрдү айтып атышат. Мына ошол тууралуу айтып атсаңыз. Азыр биринчиден дайыма мен эскерткенге аракет кылып атам. Бул сунушталган долбоордун мазмунун талкуулаганыбыз бул ушундай оңдосок эле боло берет дегендикке жатпайт. Бул долбоор легитимсиз, башынан бери легитимсиз, мыйзам бузуу менен келатат. Экинчиден, эгер мазмунуна карачу болсок, мен баштан аягына окуп чыктым. Өтө көңүл коюп окуп чыктым. Анча-мынча эмелер буга чейин көп айтылып келген эмеспи? Жарандык коомдо Манасты баш мыйзамга киргизиш керек дегендер болгон, курултайды киргизиш керек дегендер болгон, элдин нарк населин салттарын коргоо керек деген, ошолордун баарысын киргизишкен. Ошол эле кезде азыркы иштеп жаткан конституциянын да көптөгөн беренелери калтырылган.
мунун натыйжасында толтура карама каршылыктар орун алган. Мисалы үчүн бир беренеде адамдын укугу жана эркиндиги эң чоң баалуулук деп эсептелет деген берене калтырылган. Дагы анын жанындагы эле дагы бир беренеде нравалык баалуулуктарды эң өйдө тутууга умтулабыз деп турат. Нравалык баалуулуктар же салттуу баалуулуктар деген бул негизи эле эч бир түшүндүрмөдө жанагы юридикалык документте аныктамасы жок нерсе. Ар бир коомдо, ар бир тарыхый бир эпохада өзүнчө баалуулуктар болот. 21-кылымдын башында биз тиги 19-кылымда, 18-кылымда болгон баалуулуктарды тутуна албайбыз. Бирок биздин коомубузда ошондойлорду каалаган топтор бар. Ошолордун ойлорунун негизинде жетегинде биз ошолорду жазып коюп атабыз. Бул баш мыйзамда орун алгыс нерселер булар. Эми бийлик жагына келчү болсок, ашыртмасы жок, апыртмасы жок эле так айтылган нерсе бул президентте эч кандай жоопкерчилик жок. Жазылган сөзүнө карата, жанагы конституциянын долбоорунда президент эч кимге жооп бербейт. Так сөз менен айтканда. Президент жөн гана кайрылуу гана жасайт элге, жыл сайын бир жолу кайрылуу жасайт. Кайрылуу деген отчет деген эмес, жоопкерчилик деген эмес. Курултайдын алдында да курултайды чогулта алат. Бул деген президенттин колунда деген. Курултайды уюштуруу, чакыруу президенттин колундагы инструмент дегенге жатат. Парламенттин алдында ого бетер катышууга укугу бар парламенттин отурумдарына. Бирок жооп берет деген жери жок. Премьер-министрди өзү кетире алат. Парламенттин сураганга да талап жок. Бирок анан бизди алдайбыз дегенби авторлору президенттик уйган укуктар жөнүндөгү бөлүктөчөдө биринчи эле глава беренелердин биринде жазыптыр. Президент мамлекеттин башчысы жана аткаруу бийлигинин башчысы деп. Бул деген мамлекеттин башчысы дегенден кийин аткаруу бийлигин эмне кошуп салат деген суроо туудурат. Эгер чындыгында аткаруу бийлигинин башчысы болсо, анда мамлекеттик башчы болбош керек ал. Анткени ал аткаруу бийлигин дегенден кийин ал мыйзам чыгаруу бийлигине же сот бийлигине аралашпаш керек. Бирок конституцияда толгон токой эки жакка деген аралашууга мүмкүнчүлүгү жазылып калган. Агай, бир минут. Урматтуу Говоритово мультимедиалык агенттигинин көрүүчүлөрү, бүгүн 23 ноябрда Борбор калаадагы брифингтердин биринде атайы юристтер чогулуп, мынакей баш мыйзамды өзгөртүү тууралуу өздөрүнүн пикирлерин билдиришти. Анда бир нече юристтер баш мыйзамды эмне себептен өзгөрткөнгө болбойт, андагы кемчиликтер тууралуу кененирээк журналисттерге маалымат берип өтүштү. Биз сиздер менен коштошобуз. Дагы эфирлер аркылуу түз эфирди чагылдырганча саламатта туруңуздар.